Биринчи кезекте иш чаралар планын биз 100 милдеттен койдук. 100 милдеттен, ошо 100 милдеттин ичинде 150 иш чара бар. Өзүбүздө көнүмүш болуп калды да, баардыгын ноябрь, декабрга жылдырып, анан жаңы жылдык маанай болот, жылдын жыйынтыгын чыгарабыз, ошо менен аткарылган аткарылат, аткарылбаган ошо менен кийинки жылга өтүп кетет. Бирок бул жерде азыр биз 2020-жылга жасай турган иш чаралардын 1-сентябрга чейин аткарыла турганы 50%ы, 63 чара болот экен. 1-ноябрга чейин деп атабыз, бирок мен ойлойм, муну 1-октябрга чейин аткарышыбыз керек, 48%ы. Ошондо 90% иш чарабыз биз ноябрга чейин, октябрь ичинде аткарып бүтүшүбүз керек. Бул планды ишке ашыруу үчүн, өзүңөр азыр орусча пошаговый план деп калбадыкпы, баардыгыңыздар мына бир жуманын ичинде өзүңүздөр иштеп чыгып, маселелердин баарын тең биринчи кезекте коюп, өзүбүздүн өкмөттүн жүзүн көрсөтүшүбүз керек деген ойдомун.